Алейкум, урматтуу таш көмүрлүк туугандар! 21-декабрь 2019. Бүгүнкү марафон, Таш Көмүр шаарында марафон өтүп жатты эле. «Кыргыз жаш күч» коомдук бирикмесинен терең ыраазычылык билдиребиз Таш Көмүрдүн элине жана меймандарга. Ошо кимде ким ошо салым кошкон болсо, Жуматаева Гүлзада эжекебизге бүгүнкү түшкөн сумма жалпы 30 562 сом акча чогулуптур. Терең ыраазычылык. Мына бүгүнкү күнү ушу өзүбүздүн Таш Көмүрдүн элине бүгүн ушу кол кабыш кылышып, бүгүнкү күнү ушунча сумма бизге жардамдашты, көмөктөштү. Ушу элибизге рахмат, Таш Көмүр элибизге жана ушул жерде биз туулуп өскөн жерибизге ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Ушу биздин Таш Көмүрдүн эли жана башка Кыргызстандан эле, общем эле Кыргызстандан ушу аманчылык болсун, ар бир адамдын башында дайыма күлкү, тынччылык болсун, жаштарга өмүр берсин. Мына ушул жерде бүгүнкү күнү бизге көмөктөшкөн экөөбүз бул жерде Нурбекке жана ошондой эле Асылга бүгүнкү кылган кызматтарына ыраазычылык, Алла ыраазы болсун. Ушуларда дагы дайыма ушу тынччылык болсун, үй бүлөсүндө, бала чакасында өмүрү узун болсун. Омин, Аллаху акбар, аманчылыгын берсин Кудайым.